Бизди көрүп жаткан жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз, урматтуу достор. Азыркы учурда технология өнүгүп, күндөн-күнгө бир жаңы нерсе чыгып, баарыбыз кубанып, сүйүнүп турган учурубуз. Бүгүн дагы биз АБ бизнес мобилдик тиркемеси тууралуу жалпыңыздарга айтып беребиз. Ал эмне болгон тиркеме, аны кантип көчүрсө болот, кимдер колдонсо болот, жалпыңыздарга ушул суроонун тегерегинде бир жооп алып бермекчибиз. Бүгүн биздин маектешибиз Сыймык жана Бермет. Саламатсызбы? Саламатсызбы. АБ бизнес тиркемеси деп атпайбыз ба? Сөз башынан болсун. АБ бизнес тиркемеси качан ишке кирди, кандай максаттардан улам ошол тиркеме кирди жана кандай иштерди аткарат? АБ бизнес тиркемесин биз жакында эле 2023 жылдын июнь айында чыгардык. Ошондой эле бул юридикалык жактарга арналган тиркеме. Эгерде мурун юридикалык жактарга бизнесмендерге иш орун же болбосо компьютер керек болсо, финансалдык операциялар жүргүзүү үчүн, азыр болсо жөн гана мобилдик тиркеме аркылуу кылса болот. Мобилдик тиркеме АБ бизнес көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү берет. Мисалы, эсептерди ал аралыктан башкаруу, кредиттер же болбосо депозиттер боюнча маалымат алуу, контрагенттер менен эсептерди жүргүзүү, курстар боюнча маалымат алуу же болбосо банкомат керек болсо, ошол жөнүндө бүт банкка тиешелүү маалыматтарды алса болот. Ошондой эле тиркемени iOS же болбосо Android платформаларынан көчүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мисалы, ушул сыяктуу эле башка банктардын мобилдик тиркемесинин АБ бизнес мобилдик тиркемеси эмнеси менен өзгөчөлөнөт, эмнеси менен айырмаланат? Биз биринчилерден болуп банктардын арасынан бул атайын юридикалык жактарга арналган тиркемесин тартууладык. Ошондой эле бул биздин кардарларга аябай чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Жакшы. Ал эми ишкерлер ушул тиркемени колдонгондон кийин мисалы кайсыл бага жумуштардан бир баш оорубай калат? Мисалы кандай жеңилдиктер болот? Бирок чынында бул юридикалык жактарга бизнесмендерге бул убакытты үнөмдөйт. Анткени мурун эгерде финансалдык операциялар жүргүзүү үчүн банкка барып же болбосо өзүнүн иш орун керек болуп, компьютер керек болсо, азыр жөн эле уюлдук телефон менен эле баарын эсептерди аралыкта жүргүзсө болот. Азыркы учурда биздин мага жарандарыбыз мобилдик тиркемени көчүрүш үчүн кандай кадамдарга барыш керек, кандай балким документтерди толтуруш керек, эмне кылуу керек? АБ бизнес тиркемесинин мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу үчүн эң эле оңой биздин кардар болушу керек. Кардар болуу үчүн эң айыл банктын эң жакынкы бөлүмүнө келип юридикалык жактарга эсеп ачтырып, андан соң интернет банкинг системасына кошулуп, анан тиркемени колдонуу үчүн Android же болбосо iOS платформаларынын дүкөндөрүнөн тиркемени көчүрүп алуу керек. Ошондой эле бул азыр тиркеме биздин кардарларга бекер. Сизге рахмат маалыматыңыз үчүн. Дагы бир жолу саламатсызбы? Саламатчылык. Азыр буга чейин карап көрсөк, силердин буга АБ24 деген мобилдик тиркемеңиздер бар болчу буга чейинчи. Анан азыр АБ бизнес тиркемеси жаңынан ачылып атат да. Кандай өзгөчөлүгү бар, айырмачылыгы бар жана кандай кызматтар аткарат? Эң алгачкы айырмасы АБ24 тиркемеси бул жеке жактарга арналган тиркеме болчу. Азыркы жаңы чыккан тиркеме АБ бизнес бул биздин юридикалык жактарга кардарларга, бизнесмендерге арналган тиркеме. АБ24 тиркеме боюнча айтып кетсек, бул тиркеме биздин жеке жак кардарларыбызга 8'ден жогору кызматтарга мүмкүнчүлүк берген болчу. Ошол 800 жогору кызматтар менен колдонууга мүмкүн. SWIFT которууларды жүргүзүү мүмкүн, SWIFT береке, контакт, онлайн кредиттерди алууга мүмкүн, онлайн түрүндө депозиттер ачуу мүмкүн, жана өзүнүн эсебинин карталарына которуу мүмкүн. Жана башка көп кызматтарга өткөзүү мүмкүн төлөмдөрдөн. Ал эми операциялар кандай валютада жүргүзүлөт жана акча которуулар кандай болот? АБ бизнес тиркемеси аркылуу клиринг жана кросс төлөмдөрүн Кыргызстандын улуттук валютасы менен бардык банктарга жөнөтүү мүмкүн. Жана ошондой эле мисалы азыр мен уюлдук телефон менен ошол тиркемени көчүргөн болсом, мен сөзсүз түрдө мындай чочулайм да. Мунун бага коопсуздук жагы кандай болот экен депчи. Ал эми коопсуздук жагы кандай каралган? Бул проектти ишке ашырууда биздин эң башкы талабыбыз бул коопсуздук жана ыңгайлуулук болчу. Ошондуктан биздин техникалык адистер Pay Control деген системаны ишке алган болчу. Pay Control деген система аркылуу төлөмдөрдү ыңгайлуу жана коопсуздук түрүндө өткөзүү мүмкүн. Pay Control системасы аркылуу которуулар абдан ыңгайлуу. Эч кандай токендер, SMS, push билдирүү кереги жок.
Son alami ушул тиркемеде балким бир айрым бир күнү жаралган болсо, кимге кайрылыш керек? Кайсыл убакта кайрылыш керек? Ай күнбү, түнбү кайрылса болобу? Бул абдан жакшы суроо. Эгерде биздин тиркемелер боюнча сурооңуз пайда болуп калган болсо, анда эң жакынкы банктын кеңсесине кайрылсаңыз болот иш убагында. Же 5511 кыска номерине чалып, бардык маалыматты алсаңыз болот, чалып акысыз. Сизге ырасык, бир алтын убактыңызды бөлүп ушул маалыматты бергениңиз үчүн жалпы көрүшөбүз, азыр көрүп, сөз түрдө АБ бизнес тиркемесин көчүрөбүз деп ойлоп калыш керек азыр. Сизге рахмат. Мүмкүн. Урматтуу көрүүчүлөр, Айылбактын кардары болуңуздар. АБ бизнес тиркемесин жүктөңүздөр. Жүктөдүңбү? Ооба, жүктөдүм. Сонун экен. Аябай сонун экен.